саламатсыздарбы урматтуу көрөрмандар у жаштар социологиясы боюнча сөзүбүздү уласак биз буга чейин жаштар социологиясынын калыптанышы жаштар түшүнүгүнүн социология илимдин аныкталышы ошондой эле ошо жаштардын табиятын таанууга багытталган бир катар теорияларды карап чыктык эми биз бүгүн ушул жаштардын табиятын дагы тереңдеп талдоо үчүн биз ушул социалдык демографиялык топ катары баалап аткан ушу жаштардын муундар аралык карым катнаш тутумундагы орду аркылуу башкача айтканда жаштар менен улуу муундун ортосундагы карым катнаштын негизинде ошо жаштарды түшүнүүгө дагы бир ирет аракет кылып көрсөк туура биз буга чейин белгиледик жаштар бул тарыхый түшүнүк экен башкача айтканда тигил же бул коомдун маданий экономикалык саясий жана башка тармактардагы өнүгүү өзгөчөлүктөрүнө жараша аныкталат екен. бирок бұл албетте ә, бұл жаштар түшүнүгүн такыр эле мүмкін емес екендігін экендигин түшүндүрбөйт ә, жаштар социологиясына жаштарга карата бир катар мындайча анықтамалар істеліп шыққан иштелип ә, чыккан біріне тоқталсақ токтолсок ә, бұл анықтама өз кезегінде мындай интегративтік мүнөзү айырмаланады айырмаланат айтқанда көп сандаған ошо илимий аныктамалардын эң ә, ә, мықты аспекттерин өзүнө біріктіріп ал ә, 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 төмөнкү төмөндөгүдөй жаштар бул биринчи кезекте социалдык демографиялык топ башкача айтканда коомдук тутумдун бир маанилүү компоненти ошол эле убакта алар башка социалдык топтордон өзүнүн баалуулуктар тутуму жүрүм турум моделдери стандарттары дүйнө таанымы курчап турган чөйрөсүнө көз карашы боюнча башкача айтканда психофизиологиялык өзгөчөлүктөр менен айырмаланып турган топ катары аныктасак болот эми ушул жогоруда белгилегендей ушул жаштардын ички табиятынын сырларын ачыш үчүн биз бул социалдык топту муундар аралык карым катнаштын динамикасында карасак демек бүгүнкү темабыз жаштар муундарынын карым катнаш тутумунда деп аталат негизинен биз бул маселеге карата илимий көз караштарды эки ири топко бөлүп койсок болот Ә, демек ә, муундар аралык карым катнаш маселеси философия илиминде дагы абдан терең изилденген маселен ошол эле гассет химон мариас сыяктуу философтордун эмгектеринде муун маселеси терең талданат ә, ошол эле убакта социология илиминде дагы ушул философиялык салт кандайдыр бир деңгээлде улантылып ошол эле учурда ә, социологиялык Ракурсқа басым жасалып мәселесі муундар талданады. талданат мындан тышкары эмпирикалык издөөлөрдүн негизинде дагы муундар маселеси терең изилденгенин биз ошо лекциянын жүрүшүндө ә, күбө болобуз демек біз жалпы жонунан ушу муундарга карата ә, багытталган илимий теорияларды эки ә, екі топко бөлүп койсок болот ә, демек биринчи топту позитивтік деп аталган теориялар түзөт бул теориялардын алкагында муун бул конкреттүү тарыхый түшүнүк катары позицияланат демек бул жерде муундун бир катар детерминанттары анализденет мисалы биологиялык детерминанттары муун түшүнүгү деги эле муун социалдык феномен катары адамдын жашоосунун адамдын өмүрүнүн биологиялык ритмдерине байланыштырылат ошондой эле муун түшүнүгү бул жерде конкреттүү мекиндик хронологиялык аспекттен аныкталып конкреттүү бир тарыхый доордо орун алган социалдык топ катары мүнөздөлөт ушул өңүттөн алганда муундардын жашоосунун узундугу тууралуу маселе да келип чыгат тагыраак айтканда муундардын жашоосунун узактыгы муну ар кандай окумуштуулар ар кандай ракурстан аныктап жүрүшөт мисалы бир катар окумуштуулар муундардын узақтығын дейсі, муудың ұзындығын тармақшаны алғанда, а ә, анықтасақ болады деп айтады. А, ә, ана үшін біз ата-ананың және балалардың ортачо құрақтарының ортосында айырмасын шығаруымыз керек. Бұл муудың ұзақтығын білдіреді. Бір қатар оқымысшылар муудың ұзақтығы қатары 16-15 жылды белгілеп жүрішөт. А, ә, әлдеме демография ғылымында муулардың жашоо циклі 30 жыл менен шектелет. Ә, Бұл жерден белгілей кетчү нерсе ушул демография илиминде дагы ушул муун маселеси терең талданат бирок ушул философиядан ошондой эле социологиядан айырмаланып ал жерде негизинен эмпирикалык аспекттерге басым жасалат ошондой эле ал жақта атайын көрсөткүчтөр да иштелип чыккан мисалы суммардык төрөт коэффициенти демографтардын айтымына караганда калк өзүн өзүн кайра өндүрүп туруу үчүн башкача айтканда бир муун экинчи муунду дагы тактай турган болсок жаштар улуу муундун ордун басыш үчүн дээрлик отуз жыл талап кылынат экен отуз жылдын ичинде жаш муун улуу муундун ордун жарым жартылай басат экен ал эми элүү жылдын ичинде бир муун экинчи муунду толук алмаштырат деген пикир орун алат демографияда ошондой эле биз жана жогоруда белгилеген суммардык төрөт коэффициентине ылайык маселен кыздар өзүнүн фертилдүүлүк мезгилинде башкача айтканда бала төрөй ала турган мезгилди камтыган тарыхый доордо эки бүтүн ондон бир минимум эки бүтүн ондон бир бала төрөш керек экен мындай учурда калк өзүн өзүн жөнөкөй формада калыптандырат ал эми калк өзүнүн курамын толук кандуу толук кандуу алмаштырыш үчүн үчтөн ашык бала төрөш керек деген пикир демография илимде эмпирикалык жактан дагы далилденен эми ушул позитивдик теориялар менен катар эле муундун табиятын изилдеген романтикалык тарыхый дагы теория... мүнөздөгү теориялар орун алган ушул романтикалык тарыхый мүнөздөгү теориялардын катарында социологиялык дагы ири ә, илимий каражаттар ә, ә, тууралуу биз азыр төмөндө кеп кылабыз демек бул романтикалык тарыхый теориялардын алкагында муун кандайча интерпретацияланат жаштар мууну муун жаштар муун эле эмес деги эле муун түшүнүгү муун деп бул теориянын өкүлдөрү кандайдыр бир тарыхый чектер менен аныкталган эмес көбүн эсе мындай руханий руханий феномендер менен аныкталган ушул социалдык топту түшүнүп жатышат тагыраакы айтканда муун тигил же бул тарыхый окуяларга мындай символикалык мааниге болгон окуяларга байланыштуу бириккен ошондой эле бирдиктүү социалдык нормалар баалуулуктар шкаласы аркылуу бир биримдикке ички биримдикке ээ болгон социалдык топ деп мүнөздөп атышат эми ушул философиялык көз караштар менен катар эле биз мындайча айтканда таза социологиялық теорияларға да токтолсок ә, адегенде эле ушул ә, социологияның классиктері болған ұшы карл мангей менен ә, біз бұға лекцияда белгиленген ә, маргарет миттин теориясының айрым маанилүү жоболоруна ә, тоқтала кетсек ә, деги эле ушул социология илиминде тагыраак айтканда жаштар социологиясында ә, муун түшүнүгүн алгачкы ирет социологиялык ә, ракурста Анықтаған оқымышты Бұл ә, карл мангейм албетте Бұл англиялык социолог ә, ал ә, төмен төмөнкүчө анықта атат ә, муун деген түшүнүктү социологиялы өңгітті анықташ үшін. Ә, ал социалдық топ ә, төмөнкүдөй үш негізге критерийге тура келиш керек дейді. Бұл ә... бірінші кезекте муундук статус түшүнүгү Тағырақ айтқанда, бір бир муундун өкүлдөрү бири бирине жакын ә, бир өңчөй бир тектүү социалдык статустарга ээ болуш керек албетте бул өз кезегинде бир муундун өкүлдөрү бир тарыхый мезгилдин алкагында орун алышы керек дегенди түшүндүрөт ошондой эле бул социал топтун ичинде ичинде мындай ички биримдик орун алыш керек ал биримдик кандайча келип чыгышы мүмкүн ал биримдик ички кызыкчылыктарга тагыраак айтканда жалпы кызыкчылыктарга байланыштуу ошондой эле ошол ә, социалдык топ үчүн жалпы болгон ә, социалдык нормалар анан эң негизгиси социалдык баалуулуктардын ә, тегерегинде ушул ә, социал топтун ә, алкагында мындай ички биримдик келип чыгыш керек экен мына бул экинчи критерий катары аныктап атат карл мангей ал эми үчүнчү критерий бул топтук иденттүүлүк демек ә, бир муундун ә, мүчөсү ә, бир муундун мүчөсү катары тагыраак айтканда ошол муундун өкүлдөрү өз кезегинде индивидуалдык ошондой эле жалпы социалдык топтун деңгээлинде топтук иденттүүлүктү иштеп чыгыш керек экен дагы тактай турган болсок бул түшүнүктү тигил же бул муундун өкүлү ошол муунга карата өзүн таандык кылуу сезимин калыптандырыш керек экен мына ушул үч критерийге жооп берген социалдык топту карлмангейн муун катары аныктап атат ошондой эле мангеймдин бул жерде дагы бир ири салымын белгилей кетишибиз керек бул муундун динамикасын табиятын изилдөө болуп эсептелинет карл мангейм айтып атат муундардын алмашуусу бул негизинен универсалдуу процесс деп башкача айтканда кандай коомду албайлы албайлы негизинен муундардын алмашуу процесси бул универсалдуу мүнөзгө башкача айтканда баарына бир өңчөй бир өңчөй механизм аркылуу ишке ашат деп белгилеп атат себеби Ә, бұл процесс өз кезегинде биологиялык ритмдерге ә, байланышкан экен ә, бул жерден карл ман 3 үч моментти белгилеп атат демек биринчи ә, бул маданий процесті, демек маданий матрицанын трансляциялоо ә, маданий матрицаны трансляциялоо процессинде башкача айтканда ошол коом тарабынан топтолгон ошо маданий символдорду коддорду жалпы эле маданий түзүлүштү ә, улуу эреже катары улуумундан жаш муунга өткөрүп берүүдө төмөнкүдөй бир үч механизмди байкасак болот дейт карл ман гейм демек биринчи коомдук сахнада жаңы катышуучулар келип чыгат демек бул жаштар ал эми эски катышуучулар демек бул улуу муундун өкүлдөрү алар ошол биологиялык ритмге байланыштуу демек биологиялык детерминант аларга байланыштуу алар уш коомдук сахнадан кетүүгө туура келет же болбосо алар коомдук сахнада мурункудай активдүү ролду ойногонго мүмкүнчүлүктөрү болбой калат демек ушул жерден ы биз эки моментти дароо эле белгилеп кеттик бул демек коомдук сахнада жаңы катышуучулардын пайда болушу экинчи эски катышуучулардын коомдук сахнадан кетиши акырындап үчүнчү маданий үчүнчү ушул эки моменттин негизинде келип чыгат үчүнчү момент бул демек мына ушундай болгон соң анда маданий мурасты демек маданий матрицаны такай өткөрүп берип туруу зарылдыгы келип чыгат экен демек улуу муун такай ошол маданий түзүлүштү жаш муунга өткөрүп берүүгө тура келет экен мына ушул үч момент башкача айтканда биз жогоруда бергендей үч механизм муундардын алмашуу ә, процессин ә, мүнөздөйт деп карл ман гейм белгилеп атат эми биз дагы башка көз караштарга назар салсақ. Ә, биз бұл азыр төмөндө айта турган илимий көз караштарды муундардын конфликттик теориялы деп атап дагы койсок ә, болот себеби бул окумуштуулар ошо муун түшүнүгүнүн муунду социалдык феномен катары ошондой эле концепт катары изилдөөдө конфликт аркылуу тагыраак айтканда биз кененирээк ала турган болсок конфликт парадигмасы аркылуу түшүндүрүүгө аракет кылышкан маселен ошол эле социалогнун классиги талкат парсонс муундарды бул социалдашуунун объекти катары белгилеп ал эми муундардын тагыраак айтканда жаштардын арасында келип чыккан ар кандай протездик кыймылдарды социалдык нормалардын чети башкача айтканда девианттык жүрүм турум деп эсептеген ал эми бул жерден ушул конфликт түшүнүгүнө конфликт процессине абдан басым жасаган окумуштуу бул фоер америкалык социолог ал карл маркстын салтын улай тагыраак айтканда ошо баягы карл маркс менен фридрих энгельс жазган коммунисттик манифесттин айрым жоболорун модификациялап фойер мындай деп айтып атат эгерде биз карап көрсөк дейт бул адамзаттын тарыхында бул адамзаттын тарыхы класстардын карл маркс айткандай класстардын ортосундагы таптардын ортосунда күрөш эмес муундардын ортосундагы күрөштүн негизинде аныкталып келген башкача айтканда адамзаттын тарыхы бул муундардын ортосундагы күрөш экен эми бул конфликт эмне себептен келип чыгат муундардын ортосундагы конфликт фоердин көз карашында бул деги эле бул коомдук прогрессти аныктайт дейт демек улуу муун менен жаш муундун ортосундагы тигил же бул деңгээлдеги тигил же бул ракурстагы конфликттин негизинде коомдо жаңылануу инновациялык элементтер пайда болот дейт ал эми бул конфликт өз кезегинде кандайча келип чыгат бул тирешүү муундардын ортосунда тирешүү эмне себептен келип чыгат аны фоер психоаналитикалык теория менен тагыраак айтканда Зигмунд фрейддин теориясы менен байланыштырып атат дагы тактай турган болсок бул эдип комплекси эдип комплексине ылайык ә, бала ә, такай өзүнүн атасынын ордун ээлеп алууга аракет аракеттенет ушуну макро деңгээлге ә, макро деңгээлге көтөрүп чыгып фойер айтып атат ә, жаш муундар такай ә, социалдык аталарынын же болбосо жогорку ә, тагыраак айтканда улуу муундун ордун ә, басуға тақай, басып алуға ээлеп алууга такай умтылат аракеттен дейт аракеттенет дейт ушунун негизинде ушул ә, адамзаттын дээрлик тарыхынын кыймылдаткыч күчү болгон муундардын ортосундагы түбөлүк тирешүү келип чыгат дейт ә, маселен ошону менен катар эле фоер ә, мындай бир эмпирикалык көрсөткүчтөрдү келтирип атат ә, анын тарыхы ал тарыхый анализдин негизинде акыркы ә, мезгилде ушул европа мамлекеттеринин эки жүз жылдык тарыхында дээрлик Ә, дээрлик мындай туруктуу мүнөздө жыйырма жыйырма беш жылдын ичинде ә, бир ири конфликттер согуштар ә, жарандык согуштар ә, этностор аралык терешүүлөр келип чыккандыгы белгилейт эмне ә, себептен ушундай бул конфликттер ушундай туруктуулук менен ушундай ә, циклдык ушундай так циклдык ә, мүнөздө кайталанып атат муну өз кезегинде фр ошол муундардын алмашуу процессине байланыштырып атат ал эми ә, мұның негізінде ә, бұл оқымышты айтып отады демек муындардың алмашуысу негізінен 20-25 жылды өзіні қамтиды